Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Тектүү кара байыр жылкы издегендерге мына ушул 3 жаштагы быштыны көрсөтүп беребиз. Карагер кашка. Азыр, достор, буну тегин айтабыз. Бул, достор, бунун уругу Ханга барып такалат экен, Жалал Абаддагы Хан деген. Кулун кезинде келген экен, достор, бизге Жалал Абадтан Аксыга кулун кезинде келген экен. Азыр бышты экен, 3 жашта. Жакшы үйрөнгөн дейт, тарбиялары өтө сонун экен. Курчуктарын карагыла, секирип, жаныбар олугуп турат экен да, бир жерде тура албай. Токтоп туруңуз ушундай, азыйларын чыгарбаптыр. Мына мындай оозун тартып коюң эле бир эки, мындай жана тишин көрсөтүп коеюн десем. Бою 1,52, бою 152 сантиметр экен, достор. Мына бир айланып көрсөтөйүн, жаныбар. Куштуктары сонун экен, достор. Ден соолук, ичип жегендери жакшы экен. Бою 152 сантиметр, 3 жаш экен, достор, жашы. Баасын дагы сурап беребиз, достор, баасы дагы айтылат. Сору жактары. Тектүү ат, кара байыр сурагандарга мына, достор, кара байыр жылкы ушундай болот, достор. Бою бийик эмес. Өмүшке бияк кайтарып келип, баасын дагы айтып коеюн эми. Баасын дагы бир токтотуң ушундай. Баасы 130 000. Кеми болобу? 130 000 кеми бар экен, достор. Адрес Аксыда, достор. Мунун ошо хан урукка барып такалышы аныкпы? Анык. Далилдери бар, буюрса. Далилдери менен экен, достор. Ханга барып такалат экен, Жалал Абаддагы Хан деген аттын уругуна барып такалат экен. 3 жаш, достор, азыр. Минилип үйрөтүлүп, баардыгы жакшы экен. Баазы айтылды, достор. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Мына кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер, астына жазып калтырып коебуз, достор.